сайт беттерінен алынған маалыматтар менен тааныштырууну баштайбыз эфирде сайтқа саякат көрсөтүүсү аны мен айжамал олжобай ғыз айтып берем ба? канатбек исаев қайрадан чоң саясатта топ жарып шыққаны қалды Күздегі парламенттек шайлоо көптөрдүн түштөрүнө керуді. кыргызстан партиясынын лидері канатбек исаев бир канча тыныгуудан кийин қайрадан чоң күрөшкө аттана турганы таасирдүү саясе күчтөр жаштарды кошуу таризинде мөөрөй алуунун кандай экенин көрсөткөнү калыптыр шымалануу күч эмесе бул жагынан сырларды ачыктай бербей тек турганыбыз оңго жакында чоң саясатта аеосуз күрөштөр башталаары башында туу саяр канатбек исаевтин кылкылдап чыгары жөн эмеспи деп жазат азия ньюс гезити женевадагы гүленчилердин элчиси алмаз бейшеналиев жумуштан алынса камчыбек ташиев айтты го пресс конференциясында биз фето уюмдун таасирине көзүбүз ачылды таң калдык бұларды чектегенге арекет кылабыз деп Емесе, ошол эле күнү түрктөрдүн харият кезінде орхан инандының түрк атайын қызматтарына көрсөтмө бергендері жарияланып ошол жерде бұл тымызын уюмдун бірден бир қырғыз жетекчиси қатары азырқы Швейцариядағы елші алмаз Бешиналиевтің аты жазылып тұрат эми элестеткиле туугандар фетхулах гүлендин агенті бириккенул улуттар уюмунда кыргызстандын атын жамынып фетонун кызыкчылыгын жактаганга биз өз өзүбүз жол ачып бергенибизде укмк төрагасы камчыбек ташиев мындай олуттуу саясат боюнча калп сүйлөбөсө керек туурабы такыр түшүнбөй турабыз дастан Беккешев: садыр жапаровқа ырдап бердик жогорку кеңештин депутаты дастан бекешов өзүнүн телеграм каналында кесиптештеринин президент садыр жапаров менен жолугушуусу жөнүндө айтып берди анын айтымында бул пикир алмашуу шайлоо мыйзамдары жөнүндө болду эл өкүлдөрү өз сунуштарын мамлекет башчысына билдиришти дастан бекешов садыр жапаровго анын пикири боюнча добуш сатып алууну кантип түп тамыры менен жок кылууга боло тургандыгын айтты анын пикиринде ички иштер министрлигинде же бшкда пара алуу жөнүндө билдирүүлөр материалдык жактан бекем тергөө аяктагандан кийин жана күнөөлүүлөрдү сот жообуна тарткандан кийин алар айып пулдун жарымы жазалана турган адамга өткөрүп берүү керек дастан бекешов ошондо шайлоочуларга пара берүү менен алектенгендерди багынып берүүгө кызыктар болот деп эсептейт ал сыйлык катары он миң сом төлөп берүүнү сунуштайт ошондо кызыктуу болуп акыйкат күрөш чыгат президент менин сунушума кызыгып ал тургай жазып алды бирок менимче бизде кабыл алууга үлгүрбөйбүз анткени кодекстерге өзгөртүү киргизүү керек укук тартиби боюнча комитеттин алдында кылмыш жаза кодексинин жана башкаруу тартибине каршы мыйзам бузуулар жөнүндө кодекстин экинчи жана үчүнчү окууларында бекитилген ошондуктан толуктоолорду киргизгенге үлгүрбөйбүз бирок бүгүн биз мамлекеттик кызмат жөнүндө мыйзамды талкуулайбыз добуштарды пара берген талапкерлерге жана агитаторлорго муниципалдык жана мамлекеттик кызматтарга кирүүгө тыюу салуу керек деген сунуш киргизгим келет деди бекешов мындан тышкары эл өкүлү кечээки отурумда садыр жапаровго обон ырдаган айрым кесиптештерине боор ооругандыгын мойнуна алды Министрлерді қызыл китепке кіргізіп, сейрек кездешкен экземпляр деп жазып ойолы. Бүгін 22 экинчи июлда жоғырқы кеңеш министрлер кабинети жөнінді, жергілікті мамлекеттік администрация жөнінді, жана жергілікті өз алдынча башкаруу мұйзам долборларын бірінші биринчи окууда талкуулады жыйында депутат Рыскелді момунбеков төмөнкүлөргө токтолду эми ушул сүрдөгөндүкпү мындай жөнөкөй эле суроо берип жатат да беренеге жазу министрлер кабинетинин мүчөсү мамлекеттик бар болсо камакка алынышы мүмкүн эмес депчи Бұл не деген Түркөйлік. э министрлердин баардыгынын жоқ дегенде почетный грамотасы бар да акылбек жапаров кыргыз республикасынын экономикасын эмгек сиңирген анан алардын бирөөнү да камакка албай турган болсо ана кантип анан коррупция менен менен тартылат биздин депутаттарды алып барып эле биротоло анда министрлер кабинетин кызыл китепке эле киргизип койбойкукпу сейрек кездешүүчү жаныбарлардын жанына жазып койбойукпу сейрек кездешүүчү адамдар деп буларга кол тийгизгенге болбойт сөз тийгизгенге болбойт булар акыркы экземплярлар деп ушундай да мыйзамды алып бе айланып кетейией талантбек маасадыков эки орчундуу саамалык өткөрүп мындай пикирди коомдук ишмер эмилбек кабдагаев социалдык баракчасына жазды президенттин орун басары болуп дайындалган талантбек масадыков мырза өз компетенттүүлүгүн көрсөтө турган эки орчундуу саамды өткөрүп жибердиби дейм биринчиси ташкентте өткөн афган маселеси боюнча чоң жыйын барып катышып маселедеги кыргызстандын позициясын так жыйып көрсөтүп келсе дурус болмок бул жерде катардан калып калгандай болуп калдык эсепке кирбей экинчиси афгандан башын калкалап тажик чегинен өтүп кеткен кыргыз боордоштор маселеси тышкы иштер министрлиги алакан жайып отурат тажик коңшулар бизди тоотуп да койбой кайрылууларга жооп да бербей келгендерди кайра афган чегине ары сүрүп салды деп ушул жерде чечкиндүүлүк компетенттүүлүк көрсөтүлүп өлкөнүн позициясын коргоп алса дурус болмок дайындалганда эл катары мен да сүйүндүм эле дейт коомдук ишмер Джеймбеков менен отунбаеваны экс мақамнан ажыратышат чыңгыз капаров башында тұрған бир қатар активистер экс президент сооронбай жээнбеков менен роза отунбаеванын статусынан ажыратуу боюнча қол топтоону улантышууда Бұл тұралу чыңгыз капаровдун маалыматына қарағанда бүгін күнгі қарата жүз миң қол топтолды ал еме парламентке бұл популярдуу демилгени киргизүү үшін үч жүз миң қол кол топтоо керек чыңгыз капаров иш чара документти парламентке тапшыруу үчүн керектүү сандағы қол топтомбоюнча ұланарын белгиледи Активистер роза отунбаева эки миң онунчу жылы альтернативдүү талапкер катары катышкан жок деп эсептешет эске салсак сооронбай жээнбеков эки миң жыйырманчы жылдын октябрь айында болгон элдик нааразычылыктардан кийин кызматтан эрте кетүүгө аргасыз болгон эки бийликтин тушунда тең өлкө жол берилгис жоготууларга учурады дейт чыңгыз капаров кол топтоо бишкек шаарында ала тоо аянтындагы илбирс имаратында ар жума ишемби күндөрү саат он нөл нөлдөн он сегиз нөл нөлго чейин жүргүзүлөт түрк прокуратурасы орхан Инандыға 22 жарым жыл сұрады. Анкараның прокуратурасы Қырғыстандағы сапат билим берүү негізді негиздөөчүсү орхан инандыны 15 жылдан 22 жарым жарым чейін әркінен ажыратын ажыратууну сунуштады бул тууралуу анадолу агенттиги кабарлады басылманын маалыматы боюнча инанды куралдуу террордук уюмду башкарууга айыпталып прокуратура аны кылмышка айыптаган корутундуну сотко тапшырды инанды көп жылдан бери кыргызстанда жашап эки миң он экинчи жылы жарандык алган ал быйыл биринчи июнда бишкекте жоголуп дайыны чыкпай жаткан бешинчи июлда түркиянын президенти режеп тайып эрдоган атайын кызматтар аны анкарага алып келгенин кабарлаган кыргызстандын президенти садыр жапаров орухан инандыны кайтарууну анкарадан талап кылаарын айткан ал эми укмк төрагасы камчыбек ташиев орхан инанды кыргыз жарандыгын алганда түрк жарандыгынан баш тартпаганын айтып ошондуктан түркиянын укук коргоо органдарынын аны жоопко тартуусу мыйзамдуу экенин маалымат жыйынында билдирген ош облусун зиядин жамалдинов жетектейт зиядин жамалдинов президенттин ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү болуп дайындалды бул тууралуу президенттик аппараттын расмий сайтына жарыяланды эки миң жыйырманчы жылдагы октябрь окуяларынан кийин ош облусунун жетекчилигине жарасул абдраимов дайындалган эле ал кызматка келгенден кийин ишкерлерге он бизнес долбоор сунуштап ал толук ишке ашкан эмес ал ортодо абдраимов экономика жана финансы министринин орун басары болуп дайындалды зиядин жамалдинов эки миң он бешинчи жылдан эки миң жыйырманчы жылга чейин өнүгүү прогресс саясий партиясынан жогорку кеңештин депутаты болгон эки миң жыйырманчы жылы августта өз ыктыяры менен депутаттык мандатын тапшырган өткөн жылдагы жыйынтыгы жокко чыгарылган парламенттик шайлоодо бүтүн кыргызстан саясий партиясынан талапкер болгон бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы маалыматтар мына ушулар болду эсиңиздерге сала кетейин көрсөтүүбүздө кеткен маалыматтардын маани маңызы жетинчи каналдын көз карашын билдирбейт мен сиздер менен коштошом аман туруңуздар